Өлкө башчысы билим берүүнү эң маанилүү тармактардын бири катары белгилеп, өзгөчө көңүл бурууда. Биз дагы ошого жараша татыктуу иш алып баруунун үстүндө иштеп жатабыз. Өлкөнүн өнүгүшү билим берүүгө түздөн-түз байланыштуу экендигин баарыбыз сезип, аңдап турабыз деп билдирди. Билим берүү министри Алмазбек Бейшеналиев Газпром Кыргызстан мектебинде өткөн август кеңешмесинин секциялык иш-чараларынын ачылышында. Белгилей кетсек, бүгүн 22 августта 2022-23 окуу жылынын башталышына карата педагогика кызматкерлеринин август кеңешмесинин секциялык иш-чараларынын биринчи бөлүгү өттү. Секциялык иш-чаралар 11 багыт боюнча мастер-класстарды жана билим берүүнүн бардык деңгээлдериндеги мекемелерде окуу жылын уюштуруу боюнча нускамалык методикалык консультацияларды камтыды. Белгилей кетсек, эртең 23 августта Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында мугалимдердин республикалык салттуу конференциясы өтөт.